Bugün Bişkek şardık sotunda Öürbekteki Baевдин соту саат 9:30 берилген. Саат 9:00 тарта анын тарапташтары сот имаратынын алдына чогула башташты. Бирок сот белгисиз себептерден улам кечки саат 5:00 жылдырылган менен чогулгандар өз талаптарын айтышып митингин улантышты. Алардын талабы Текебаевди үй камагына бошотуу. Саясий гүрүнтүккө кайрылгандарга саясий гүрүнтүккө кайрылгандарга 21 апрель günü 1 May rayonduk sotu opozisiya lideri Ömürbek Tekebayevti 25 mayga çeyin kamakta kaltıruu boyunca Uluttuk Koopsuzluk Mamlekettik Kızmatının ötünüşün gana tandırgan. Birok Tekebayevti negizsiz jana mıyzamsız kama oturgan az kelgensip, anın koldoochularında aldap oynatıp jatat dep tarapkerlerine arazı boluşuda. 1 May sot tegenden 1 May sotta dele karabay. Mana ушунчай жерде коркунучтуу туруп атабыз. Ушул 10 дегенден 10 деле карабай. Атайын келсин, турсун, ысысын, жүдөсүн. Деген ушул өз элине кылган кыянаттык деп түшүнөм мен мунучу. Башкача аргумент таба албайм. Быйыл адеп жылы деп коюп, эң адепсиз окуялар Кыргызстанда болот. Быйыл ыйман жылы деп коюп, эң ыймансыз окуялар саясатта болот. Бийликтин карманарга, таянарга адамы жок калып, бийлик азыр Абековду телезүүгө чыгып атат. Дүйнөдө түрмөдөгү кишилер менен өкмөт сүйлөшпөйт. Азыр ишенерге, сүйлөшөргө кишиси түгөнүп калып, билик. Таянар эки зек калды. Эки зек калды. Эки зек мен иш алып барып калды. Анан ошо билик кантип кадыр баркы болот. Ошентип шаардык соттун алдына чогулган митингчилер түштөн кийин чогулууга тарап кетишти. Ал эми саат 4:00 болот деген сот жоюлуп кеткен мурдагы аскер сотунун имаратында өттү. Тергөө амалдары бүттү деген менен баары бир баш чарасын коюштурбай алып кетип атат Өмүрбек Чиркеевич. Өмүрбек Чиркеевич ак экенин баары тарых далилдейт. Мезгил далилдейт. Ал Өмүрбек Чиркеевичти чыгарып берип койгон күндө дагы Өмүрбек Чиркеевич эч жакта качмак эмес, эч жакка. 1.5-2 саатка созулган соттук отурумдан кийин Текебаевдин 25 майга чейин камакта калтыруу боюнча 1 май райондук сотунун чечими өзгөртүүсүз калтырылгандыгы белгилүү болду. Эми жактоочулар 5 күн аралыгында жогорку сотко кайрылышаарын билдиришти. Динар Турдугулова, Талант Жапаров, Сентябрь.